İslambek uzak uaktan beri uyulduk baylanış kızmatının koldanuçısı. Al iki uyulduk baylanış operatörüne tutaşkan, jana bardık funksiyaların bilet. Atenesi başka uyulduk operatördün kızmatın koldanuşat. Alar menen baylanışuda karajat köyürük koldanot. Sebebi al minötüne 350 tıyın akı tölöyt. Мен көп жылдан бери ОО операторунун кызматы менен колдонуп келем, бирок туугандарым болсо Билайн Мегакомду колдонушат. Ошонун себебинен мен дагы Мегаком тармагына өтүүгө туура келди. Буйруса келерки жылы тарифтин арзандашы биздин чөнтөгүбүзгө абдан пайдалуу болот. Эми айла жоктон, мен ОО көтөрөм. Колдон кесинче азыр интернет менен WhatsApp менен байланышып калбадык. Башка эле ошо эле ОО'дон Билайнга же Мегакомго чалганда 4 сомдон 4 сомдой кетет да. Эми бул эми кадимкидей эле билинет чөнтөккө. Мобилдик оператор менен колдонасыз? Ошка. Ошка, Ошкадан Мегакомго, Билайнга чалганда кандай кыйынчылыктар болот? Кыйынчылыктар 5 сомдон 3 сомго чейин болот, оплата. Где-то 20 канча сом кетти да, 1 минут өтүп өтпөй эле ошондой кетти да. А операторго барсам, Ошко бизде ушундай деп койду, никат эткен жок мында. Мен комду колдонам, Ошкага чалганда кичине батырак болуп калат. А вот ошо жаңы жылдан баштап бир сомго арзандаткан жатат да, ага көз карашың кандай? Көз карашым жакшы го дейм, арзанак болсо канча арзан болсо ошондо жакшы да. Мамлекеттик байланыш агенттигинин күчүрмөнүн эмгегинин натыйжасын жаңы жылдан баштап көрүүгө болот. Мегаком, Билайн жана ОО өз ара байланыш келишимдерине кол койду. Жаңы жылдан баштап интерконнект тарифтери учурдагы тарифтерден 20% ашык төмөндөйт. Бири-бирине чалган арзаныраак түшөт. Бир оператордун алкагындагы. Ал эми ар башка операторлорго чалганда тарифтер кичине көбүрөөк болот. Өзүңүздөр байкагандай эле жылдан жылга тарифтердин баасы түшүп, ар кайсы ар кандай пакеттер пайда болуп жатат. Үн трафигине карата, интернет трафигине карата. Анан баягы эң негизги айтып кетчүн нерсе, бул жумушту баягы мамлекеттик байланыш агенттиги жана монополияга каршы агенттиги менен бирге ошол эле учурда ар бир биздин уюлдук операторлор менен чогуу макулдашкан чечим. Тарифтер интерконнект аркылуу аныкталат. Ал эми коңшу өлкөлөрдө тармактан тышкары чалуулардын орточо баасы төмөндөгүдөй. Россияда 2 рубль, Казакстанда 2,5 теңге, Кыргызстанда 5 сом. Тарифтин төмөндөшү социалдык фактор болуп саналат. Анткени интернет жана байланыш бүгүнкү күндө жарандардын жашоосунун ажырагыс бөлүгү. Ресурстарды туура пайдалануу менен гана телекоммуникация тармагын өнүктүрүүгө болот. Гүлнара Айтмаматова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.